Каткан максат жок адам 20 эле жаштан өлөт дейт. Элдир селдир күн көрүп, 50 жыл өтүп, ай, көмөт дейт. Максат бул улуу касиет, максат бул улуу насиет. Кыял максаттуу адамга кылымдар доорлор баш ийет. Эстүүлөрдүн түрлөрүн эшитип, кулак түргөмүн. Маңызсыз өмүр сүрөт дейт максатсыз болсо кимде ким. Бир терме кылып ырдайын, ай, анда билгендердин билгенин. Эй, салмактуу максат жок адам санагы жок теннистей. 7 күн ойноп, жан сабап, жеңиш жок, жүрөк эргитпей. Боштукка кетип мээнетиң, болосуң байкуш дервиштей. Өз максаты бар адам өзүнөн өзү сүрөндөй. Мүмкүнчүлүктү колдонот мүңкүрөбөй, түгөнбөй. Максаттуу адам жаздагы мөөнөтүн күткөн үрөндөй. Олуттуу максат жок адам вольфрамы жок лампочка. Аянбай тырышкан менен аягында күй албай айланат чордуу байкушка. Жанбай өткөн өмүрдү жашоо деп болбойт айтышка. Максаты бар азамат компасы так кемедей, токтобой, коркпой, шашылбай толкунду жирейт, ай, кенебей. Азыркы доордон арман көп, аз элең эмес, абдан көп. Келечеги бүдөмүк, керексиз билим алган көп. Пол жууп, мигрант болушуп, пул табууң үчүн барган көп. Зеригип бүткөн жашоодон, замандан артта калган көп. Жанына түйшүк батканда жандарын кыйып салган көп. Бакытын издеп ар жерден багытсыз жүргөн андан көп. Болумдуу жубай таба албай бой жүргөн кыздар, балдар көп. Адамга кылбас жакшылык, адамга окшош малдар көп. Аттиңдеп жаштык өткөндөн армандан өткөн чалдар көп. Аш той шерине максатсыз ашкере кеткен майрам көп. Кыйын болсо да абалы, кыйынсынган кайран көп. Чынын айтсам, бул күндө чынынан дагы жалган көп. Олчойгон мынча көйгөйгө ойдонуп чечим табалың, ай, андан олтура бербей арман деп. Эй, адам пенде түзүлөт рух, акыл жана денеден. Башынан адам ошондой, башкача болчу эмне элең? Ушундай болуп туулат урпагың, уулуң, неберең. Эмнегең андай, мен билбейм, кызыксаң сура эгеңен. Топурак суудан жаралган толук бойдон денебиз. Толгон дүйүм тамакты топурактан теребиз. Толгон эгин жашылча топураккан эгебиз. Соолубасын түшүм деп сугарып сууну себебиз. Топурак суудан жаралып, топурак суудан кайра эле тоюнуп ичип келебиз. Периште эмеспиз биз деген пенденин эмес жазыга. Тамак жок болсо дымак жок, тамак жана уйку бул денебиздин азыгы. Көйгөй көрүп тамакты, бирок көп ойлонбогун чечимин. Кудайым өзү берем дейт курттундан үлүш кесимин. Ыйык Аллаң өзү ачат ырыскыңдын эшигин. Ыйынба, өзү колго алган ырайымдуу жараткан ырыскыңдын, ай, кепилин. Алла Таала теңирден адамга акыл берилген. Баш казан толсоң акылга, байлык экен, кенч экен. Акыл бул көзгө көрүнбөс абстракттуу нерсе экен. Акылыңды, боорум, азыктандыргың келсе эгер, азыктандырып тойгузат абстракттуу акылдың абстракттуу нерселер. Адам катары санашпайт акылың ачка жакырда. Сан тармактан билим ал, сыйласын десең жакынды. Башкарам десең, билим ал, бала чака, катынды. Күрөшүп жүрүп табасың күчтүүң, илим болбосо күнүмдүк жеген ашыңды. Топторду жарып чыкканга толгон маалымат илимге толтуруш керек башыңды. Тойгузгандай курсактың, ай, досум, тойгузуш керек акылды. Эй, денебиздин азыгын тамак аш, уйку жана да кийимден алат экенбиз. Акылыбыздын азыгын илимден алат экенбиз. Адамдын адам кылуучуң андан кийин да рух болот. Ач калса рухуң адамдын, азаптуу күнгө туш болот. Көзүнөн өчүп жалыны, көйгөйлүү күнгө туш болот. Тойгондо акыл, рух, дене ток болуп, көңүл куш болот. Аш казаның тойгондо, баш казаның тойгондо, төш казаның тойгондо башыңа бакыт, ай, кут конот. Түшкөндө рухуң адамдын түбөлүктүү жаралган. Өлбөстөн жашайт рухубуз, өтсөк тең ушул ааламдан. Адамзат пендең ошондой, алгачкың пендең адамдан. Башкача болгон эч ким жок, баарына бирдей таралган. Азыгын акыл дененин айтып өттүм эртеден. Түбөлүк рухуң адамдын түгөнбөй алат азыгын түбөлүктүү нерседен. Курсагын ачкан адамдар китеп окуп отурбайт, ал эми тамак жегенден акылгаң акыл кошулбайт. Азыгын алат денебиз аш тамакты куйганда, азыктандырабыз акылдын арбын илим жыйганда. Түгөнбөйт биздин рухубуз түбөлүктүү нерсеге түбөлүк кызмат кылганда. Талпынган жапжаш акының таасындап айтсын ачыгын. Кечирер менин уккандар кебимде болсо жазыгым. Аштой көп ушул замандан, ачка калган адам аз, тамактын жейбиз ашыгын. Ар биринде телефон, ар биринде ноутбук, арттырам десең акылын. А бирок дүйнө деп жүрүп, ач кылып бербей жатабыз рух жан дүйнөң азыгын. Балким, жашооң өзгөрмөк, багытты бурсаң, эй, акырын. Максатка кайра кайтала, маңыздуу сөздөн айтала. Жер бетинде сайрандап жегениң максат боло албайт. Деньги все решает дегениң максат боло албайт. Турнирден уткан медалың, кемериң максат боло албайт. Кишинин баасын көтөрбөйт кийимиң максат боло албайт. Интеллигенттүү көргөзгөн илимиң максат боло албайт. БМВ, Мерс, Тойота, байктар максат боло албайт. Лаззаты кыска мөөнөттүү лайктар максат боло албайт. Саякатта бар жерде жүргөнүң максат боло албайт. Сулууну жандап кат жазып сүйгөнүң максат боло албайт. Бир канча кызык фактыны билгениң максат боло албайт. Арасындан элдердин атагың максат боло албайт. Атүгүл салган жоолугуң, сакалың максат боло албайт. Үч тилдин баарын суудай үйрөнүү максат боло албайт. Үй бүлөң эмес түбөлүк үйлөнүү максат боло албайт. Хан сарайдай чоң үйдү курганың максат боло албайт. Жылкың, уй, кой, төрт түлүк жыйганың максат боло албайт. Кыздарга гүлдөн белекти кылганың максат боло албайт. Кооз жерлерди кыдырып койгонуң максат боло албайт. Блогер же бизнесмен болгонуң максат боло албайт. Айтор напсың каалаган ойлоруң максат, эй, боло албайт. Тантырап жатат неге деп таң калып жатсаң мунума, кааласаң айтам, угуп көр кандай максат туура. Көрдүүнү максат кылгандар көбөйүп барат жылына. Түк тойбойт адам напсиси, түбү жок толбос кумура. Өлүм бизге келгенден, өкүрүп жерге бергенде, бул жакта калчу нерселер баарысы максат боло албайт. Келсек биз чын чынына, жамың эл ушул жагынан жаңылыштык кылууда. Улуу кичүү баарысың утурумдук нерсеге ушундай көңүл бурууда. Түгөнүп барат адамдар түбөлүктүү максатка, түбөлүк кызмат кылууга. Ыр деп айта берет деп ынанбасаңыз ырыма, таң уулай албайм албеттең, ай, төрт тарабың кыбыла. Эй, сыр түйүнүн чечейин, сыгылбай айта кетейин. Кандай максат менде бар, калкымаң айтып өтөйүн. Жаштыктын сүрүп дооронун жүрүүң эмес максатым. Күлгүндөй кезсең, иш кылбай күлүүң эмес максатым. Үй, машине, байлыктың үйүң эмес максатым. Сүйүүдөн улуу нерсе көп, сүйүүң эмес максатым. Гуччи, Луи Виттонду кийүүң эмес максатым. Тандаган жолдон дүйнө деп таюуң эмес максатым. Байлык, аманат максат эмес, баюуң эмес максатым. Астон Мартин, Феррариң алууң эмес максатым. Бали, Шри Ланкага барууң эмес максатым. Тойгонго кылып канагат, торпокто жанын багалат тоюуң эмес максатым. Коомдон өйдөң өзүмдү коюуң эмес максатым. Болумдуң иши жок адам болууң эмес максатым. Жакшың ишиң артымда жок кетүүң эмес максатым. Бүгүнкү тилден айтканда, боп кетүүң эмес, эй, максатым. Ыйык жолго үнтөгөн ырды айтуу менин максатым. Ажал буттан чалганда, акыретке барганда, жаратканды, кудайды жылмайтуу менин максатым. Акыйкаттын жолунда, пайгамбардын жолунда туруу менин максатым. Кудайымдын ыраазы кылуу менин, эй, максатым. Кайдагыны сүйлөгөн кандай эссиз жан дешсе. Айтканыңа кошулбайм, айтчы, сөзүм бар дешсе. Тандоо эрк болсо сиздики, таңуулай албайм албетте. Бирөөмүн мен да бечара, билишим керек чегимди. Ар бир мусулман боорум, ар бириңерди сүйөмүн, айдайын күмөн шегиңди. Жаман деле көрбөймүн, жактырбасаңыз кебимди. Айтарым ошол, тактап ал, ары бери согулбай, сен дагы окончательный целиңди. Эй, улууң, урматтууң угарман, ушундай менин чыгармам. Ар бириң бакыт таба көр, ар бириң багыт таба көр, алыстасын муң арман. Алыстарга баргылаң, асманда жаркып жангыла, ичи тарларды күйдүрүп, ийгиликтердин алгыла. Даңаза болуп дүйнөгө даңгыр жолду салгыла. Баарынан башкысы, орусчаң айтсам, боорум, ради чего жашайсың ай, ошону ырастап, тактап алгыла.